Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн 10-июль 2022. Бүгүн дагы мындай майрамдык кече уланууда. Кечээ күнү Манхэттен Бич деген паркта ушундай майрам болсо, бүгүн болсо Кайзер паркта эс алуу болуп атат ушундай. Саламатсызбы? Бол, мына биякта мен биякта жаңы эле келгенмин да. Жаңы эле келгенмин, анан көпчүлүгүн тааныбайм. Анан мен видео тартып атсам, голостон таанып калып, келип андай учурашып калганчы. Кыргыздар аябай көп бул жакта. Көрдүңүздөр, Кыргызстандын желегин илип коюп, кой союлуп, аш бышып атат. Азыр жакыныраак келип, сиздерге мындай шорбону, ашты тартылып атканда бир сыйра көрсөтүп коеюн. Бул жакта кызмат кылып атышат. Уюштуруучуларга Аллах ыраазы болсун. Шорба бышып биякта. Самоварда чай кайнап атат. Биягы өзүбүздөгүдөй да. Потому что Wi-Fi работает от того. Жок, Wi-Fi жок. Бул жакта бир сыйра мындай тартып көргөзүп коелу биякта. Добрый день, дорогие земляки! Я поздравляю всех вас с праздником. Рахмат, Я желаю рахмат. вам всем добра, всего самого хорошего. Меня зовут Фируза. Я в Нью-Йорк прилетела из Узбекистана, но я родилась в Киргизии. Так что у меня сейчас считают, что две родины. Это Киргизия и Узбекистан. Но, как говорится, кровь пролита в Киргизии, когда рождаемся. Я очень вас люблю, уважаю. Я всегда рада, когда в фейсбуках или в телеграм-чатах читаю, что как кто из Киргизии, кто из Киргизии приехал, прилетел и так далее. Я думаю, мы еще будем долго встречаться. Сегодня первый раз я на празднике. Вчера у нас было здесь тоже был праздник, узбекская диаспора проводила. И Аллах захотел. Анда баары жаш балдар калпак кийип алып, баягы ойноп отурушат. Желаю всем добра. Биякта Нью Йорк байке. Вот Данияр тоже. Я хочу Данияр из Киргизии. Видите, rus qo'shilsa hech narsa emas. Вот ему тоже посчастливилось прийти сюда, и он такой радостный, он говорит: Ушундай, достор, майрамыңыздар менен дагы бир жолу баарыңыздарды куттуктап кетейин. Еще не все, да? Мусулмандардын эң чоң майрам болгон майрамдардын бири Курбан айт. Ушу Курбан айтты кечээ күнү да бир майрамдап, бүгүн дагы ошонун улантысы болуп атат. Ушундай баарыңыздарды дагы бир жолу Курбан айт майрамыңыздар менен силерге Америкадан, Нью Йорк шаарынан ысык салам. Ушундай, достор, ассаламу алейкум.